Рахмат. Саламатсыздар ба, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, Алмаз Акунжанович. Мен премьер-министрге эки жолу жаңы жылга чейин жасылдым. Эки жолдон кире албай койдум. Мен ал жакка өзүмө жумуш сурап, же болсо бирөөнүн жумушка киргизейин деп барган жокмун. Мен бизде чечилбей аткан маселе боюнча барайын дегем. Жарым жылдардан бери бизде бир мыйзам инвест климат боюнча жарандарга ишкерлерге жеңилдетүү мыйзамы жылбай турат. Кайсы мыйзам боюнча сөз болуп аткан Алмазбай Акмурат жакшы билесиз. Көп жолу көтөрүлгөн. Вице-премьер, эки вице-премьер макулдугун берип, биз колдоп беребиз деген. А кандайдыр бир маселе менен ушул жакка ортак калып атат. Биз инвест климат боюнча канча жолу көтөрүп келебиз? А эгерде ушундай маселелер чечилбесе, биз кантип инвест климат кылабыз? Кантип инвесторлор тартабыз бул жакка? Ишкерлерге кандай жеңилдик беребиз? Жеңилдик бере албай атабыз биз. Бизден келип туруп, мыйзамды ага чейин бир мыйзамды алып келгенде биз колдоп бергенбиз комитеттен. Инвест климатты оңдойлу деп. А бул деле ушул инвест климатты оңдоо боюнча мыйзам болчу. Ушул боюнча Алмазбай Акмурат премьер-министрге айтып коюңуз. Андан тышкары өзүңүздөргө белгилүү Военная Антоновкада бир жылдан бери, эки жылдан бери көтөрүп келем мектеп боюнча. Жаңы жылга чейин бүтүп калат дегенбиз. Ал дагы бүтпөй келатат дагы. Ушул эле убакта, ушул эле мектепте, эски мектебинде 300 смен менен 400 смен менен окуучулар окуп атышат. А жанында мектепти бүтүрө албайбыз. Ушуну көзгө карап, жакын арага бүтүрүүнгө аракет кылыш керек, бүтүрүп бериш керек. Дагы бир маселе. Карабалта менен Бишкектин ортосунда жол боюнча бул жолду дагы такай көтөрүп келебиз. Эми азыркы мезгилде кышында жумуштарды кылып, биз жазгыга даярдап албасак, биз жазында асфальт төшөлбөй калабыз. Биринчи биз жайды күтөбүз. Жайында болсо анан кийин аракет кылабыз дагы, анан кийин күз келип калат, асфальт төшөлбөй калат. Ушун үчүн жумуштар азыр ал жакта да абдан аксап атат. Ушул жумуштарга көзөмөл кылышыбыз керек. Жумушту эки смен менен көзөмөлгө алып, жакын араларында бүткөнгө аракет кылыш керек. Анткени өзүңүздү көрүп атасыздар. Түндүк түштүктү каттаган ушул эле жол калды бизде. Ушун үчүн ушуга дагы көз салып коюңуздар сонун. Рахмат.